Түз эфирде Гүндаректин күндүзгү чыгарылышы студияда Расул Багышбаев, саламатсыздарбы? Президент Алмазбек Атамбаев куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын башчысы Райымберди Дүйшөнбиевди кабыл алды. Жолугушууда Дүйшөнбиев мамлекет башчысына өлкөнүн куралдуу күчтөрүн бекемдөө, өнүктүрүү, алардын ыкчамдуулугун жана ар кандай кырдаалга болгон даярдыгын жогорулатуу жана чек ара коопсуздугун камсыз кылууда көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берди. Мындан тышкары куралдуу күчтөрдү башкаруу тутумун реформалоо боюнча мындан ары жасала турган иштер тууралуу айтып берди. Президент Алмазбек Атамбаев реформаны ишке ашыруу менен бирге жетекчилик аскерий даярдыкты жогорулатуу менен коррупцияны жоюуга өзгөчө көңүл буруусу керек экендигин баса белгиледи. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун маанилүү өнөктөшү. Мындай пикирин Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш Бириккен Улуттар Уюмундагы Кыргызстандын туруктуу өкүлү Миргул Молдоисаева менен жолукканда айтты. Жолугушууда тараптар уюм менен Кыргызстандын кызматташуусунун учурдагы абалы жана келечеги тууралуу пикир алышты. Молдоисаева өз кезегинде Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаевдин жетекчилиги алдында демократиялык жаңылануулар жана шайлоо системасын жаңылоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу маалымат берди. Гутерреш Кыргызстан өз аймагындагы парламенттик башкаруудагы жалгыз өлкө экенин айтып, демократия тармагында бир катар ийгиликтерге жеткенин баса белгиледи. Бишкек шаарындагы акча алмаштыруучу жайларда учурда 1 доллардын курсу сатып алуу 69 сом 35 тыйын, ал эми сатуу 69 сом 60 тыйын болсо, евронун сатып алуудагы баасы 74 сом 10 тыйын. Сатууда 74 сом 60 тыйын. Рубль сатып алууда 1 сом 16 тыйынга, ал эми сатууда 1 сом 17 тыйынга бааланууда. Өткөн жылы эмгек мигранттары Кыргызстанга 1 миллиард 991 миллион 300 миң доллар которгон. Бул тууралуу Улуттук банк билдирди. Мекеме былтыр которулган каражаттын ири бөлүгү Россияда иштеген мигранттардан экенин белгиледи. Калган акча Казакстан менен алыскы чет мамлекеттерден келген. Маалыматтар боюнча чет жакта Кыргызстандын миллионго жакын жараны эмгектенет. Анын басымдуу бөлүгү Россияда. Талас облусунда былтыр 17 миллиард 700 миллион сомдук айыл чарба продукциясы өндүрүлгөн. Мындай маалымат жыл жыйынтыгын чыгарган коллегияда айтылды. Былтыр августтан декабрь айына чейин 298 тонна сүт, сыр жана май азыктары экспортко чыккан. Бул Таластагы сүт өндүрүүчүлөрдүн алгачкы жолу мындай көрсөткүчкө жетишип жатышы. Ошондой эле облустун брендине айланган төө бурчактын килограммы былтыр 85 сомдон сатылганы да маалымдалды. Муну менен катар четелдик өнөктөштөр менен алака жакшырып, дүйнөнүн 32 өлкөсү менен соода алакасы түзүлгөн. Анын негизинде былтыр экспорттун көлөмү 1 миллиард 222 миллион сомго көбөйгөн. Облустук коллегиянын соңунда жыл ичинде ийгиликке жетишкен райондор менен өнүгүүгө салым кошкон ишкерлер дагы сыйланышты. Бизге окшогон ишкерлердин эмгегин сыйлап, ардактап, бизге бүгүн Талас обласынын мыкты ишкер намын берди. Эми бул бизге бир чоң түрткү болуп, буюрса Талас эли үчүн дагы мындан ары да кызматтарды кылып, көптөгөн жумуш ордулары менен камсыз кылууга даярдыгыбызды билдиребиз. Кыргызстандын аймагында өндүрүлгөн продукцияны экспорттоого көмөк көрсөтүүчү экспорт гербени деп аталган долбоор 21 февралда өз ишин баштайт. Экономика министринин орун басары Элдар Абакиров билдиргендей, долбоордун өкүлдөрү жерлерге барып, ишкерлерге товарларды башка мамлекеттерге экспорттоганга көмөк көрсөтөт. ЯЭПТин курамына киргенден соң ишкерлер сыртка товар экспорттоодо көп көйгөйлөргө туш болушкан. Бул мүчүлүштүктөрдү жоюуда долбоордун программасына киргизилген. Өз продукциясын экспортко чыгарам деген ишкерлер болсо 14 февралга чейин 0312 90 26 40 номерлери аркылуу байланышса болот. Жергиликтүү өндүрүшчүлөрдүн мындай айтканда деңгээлин көтөрүү, то есть аларга экспорт жөнүндө маалымат берүү, анан канча өндүрүшчү бар, ушу өндүрүшчүлөрдүн муктаждыктарын чечилбей аткан көйгөйлөрүн сыртка чыгаруу, анан аларга сырттагы базарлар боюнча маалымат берүү.
Бул караван экспортунан негизги катышуучулары бул иштеп аткан экспортёрлор болот. Нарын облусунда көмүргө карата тартыштык жок деп билдирет өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлү. Güz kış mezgilinde Narın oblusu boyunca 43.731 tonna gömür gerektilet. Bu gölümdün 15.753 tonnası ötkön jıldın 8. noyabrına çeyin büccetik mekemelerge jetkirilip berilgen. Alemi kalktın gerektöz üçün 22.000 tonnadan aşık karaltın aymakka taşılgan. Avarayının keskin tömöndöşünen ulam. Tolu aymakta gömürge suruu talap jogorulap, koşumça gömür satuuçu bazalar açılgan. Учурда облус аймагы боюнча жалпы 68 атайын пункттарда көмүр сатылып жатат. Ал эми анын 58-индеги көмүрдүн кору 1139 тоннаны түзөт. Нарын облусунун Жумгалы райондук архиви жайгашкан имараттын эскилиги жетип, учурда кооптуу абалда. Бул имарат өткөн кылымдын 50-үнчү жылдарында курулган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги эч ак эле имаратты пайдаланууга жараксыз деп тапкан. Бирок ага карабастан эски имарат дагы деле элдин кызматында. Жаңысын курууга каражат жоктугунан абал оор бойдон калууда дейт Жумгалы райондук архивтин жетекчиси. Эми жерде Жумгалы районунун 13 айыл өкмөтүнүн 40-50 болгон мекемесинин 30-үнчү жылкыдан берки документтери сакталып турат. Ушул жерден эл бардык муктаждыктарын чечип, архивдик маалыматын алып, пенсияга чыгып, өзүнүн муктаждыктарын чечип алып атат. Эгер бул жоголуп кетсе, ушу Жумгалы районунун элине кыйын болуп калууда. Коомдук телерадио корпорациянын мобилдик тиркемеси ишке киргизилди. Бул тиркемеден коомдук биринчи каналды жана анын курамындагы Алатоо 24, Баластан музыка, КТРК спорт, маданият, тарых, тил каналдарын түз эфирде көрүүгө жана КТРКнын радиолорун угууга болот. Андан сырткары бул тиркемеге КТРКнын бардык көрсөтүүлөрү жүктөлгөн. Тиркемени интернет дүкөндөн акысыз жүктөп алууга болот. Ошондой эле бул тиркеменин жардамы менен көрүүчүлөр каалаган каналына жарнама жана куттуктоолорун жиберип, ал 3 мүнөттүн ичинде экранга чыгып кала тургандай шарттар түзүлдү. Билдирүү жөнөтүүнүн баасы дагы бир топко арзан болот. Оңой, жеңил жана биздеги болгон кандай гана көрсөтүүлөр болсо, ошол экинин баарын ошол жерден тандап көрүп алышат. Мисалы, эгерде интернетке барып, анан интернетке подключить этип, аны карап, ал жерде жүктөлгүчөктү күтүп, анын ичинен издеп отургучакты, бул жерде мисалы бүт баары ыңгайлуу, жакшынакай шарттар менен көрсөтүлгөн да. Арно концертине биз жарыя берет элек деп ушул жерге киши көпкө келет. Кезекке келет, сүрөттөрүн көтөрүп келишет. Аны скандан өткөрүшөт, анан текстерин жазышат. Ошол экинин баарын үйгө чыкпастан эле, үйдөн чыкпастан эле, ошол эки Баткенде болобу, Ат башыда болобу, башка биздин жер жерибиздин аймагында, ар аймагында отуруп алып эле, ошол эки телефон менен эле, өзүнүн мобилдик телефондору менен эле сүрөткө тартып, ошол жерден эле сүрөткө алып барып жөнөтсө болот. Ысык Көл облусунда өспүрүмдөргө социалдык тармактардагы өлүмгө жетелеген оюндардан оолак болуу боюнча түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Иш чараны тартип сакчылары уюштуруп, ата-энелер менен биргеликте Жетиөгүз районундагы 40 мектепте жыйын өттү. Анда мектеп окуучулары мындай оюндарды ойноп көргөнүн жашырышкан жок. Андыктан демилгелүү топ түзүлүп, бул багытта тынымсыз иштей турган болду. Ага аймактык тескөөчүлөр, жашы жетелектер менен иштеген инспекторлор жана соцпедагогдор тартылды. Аны менен катар эле балдардын жүрүм-турумуна ата-энелердин жооптуу мамиле кылуусу талап кылынууда. Баланын социалдык тармактардан кандай маалымат алганы, бош убактысында эмне менен алектенип жатканын кызыгуу менен үстөмдүк кылбастан көзөмөлдөп туруу, жаман жолдун алдын алууга өбөлгө болоору эскертилди. Ошо балдар ата-энелер менен балдар чогуу өткөн жерден ошо балдар ошо оюнду ойногондугун моюна алышты да. Значит, бар. Бирок эми жанагы чоңурүүгө жете элек окшойт, анан биз барып түшүндүү иштерин жүргүзгөндөн кийин баардыгы түшүнүштү да. Биз эми мына кыска мөөнөттүн ичинде биз ойлойбуз, что биз жуманын ичинде 10 күндүн ичинде биз баардык мектепке кирип чыгабыз да, баарына түшүндүрүп. Мына мен бүгүн көзүм жетелеп турат да, мына бүгүн түшүндүрүп өттүк балдарга. Кадимкидей балдардын дагы ата-эненин да уже көз карашы өзгөрдү да. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар, күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.